Бул жер Оштогу таштанды төгүлгөн аймак. Күнүнө 1000 тоннадан ашуун таштанды келип түшөт. Шаардан 5 километр алыстыкта жайгашкан жерде экологиялык талаптар сакталган эмес. Ош шаарынан чыккан таштанды төгүлгөн жер калктуу конуштан анча алыс эмес. Жерден орун алган жайгышымдан чыккан жет айылды каптап аралап өтөт. Таштандынын 30% желим бөтөлкө баштыктар болгондуктан аны өртөп жок кылууда экология аны менен кадар адам ден соолугуна олуттуу таасирин берет. Эң биринчи бизге келет да, шамал прямой айдап келет. Муну аякта теги бош туман. Бул жактаалар вообще эле жашай албай калышты. Себеп чукурлук кылат экен да. Ошону жок кылса болот, эми мындай паратишне кылып зыяны жок. Ошону депутаттар эми ушу былтыр акча түшөт деп неме кылганда биз аябай сүйүнгөнбүз. Эй, ушу порядок болот экен. Бизге жыт келбей калат экен деп. Мына азыркы күнгө чейин эч неме жок. Анан депутаттар ушерге бир 5-6 он алып келип койсун, бир 2 күн эле жашасын, энесин көрүп кетет. Полиэтилен баштыкчалары талаададагы жок болбой 100 жылдан 500 жылга чейин сакталат. Эми Кыргызстан аталган баштыкчаларды колдонуудан чыгаруунун сунуштап мыйзам долбоору биринчи окууда колдоо тапты. Бизде да бүгүнкү күндө көлгө түшкөндөр, ачылайшык, пластикалык бутылка, полимердик материалдан пакеттерди баарыбызды жолосак керек суунун ичинде. Макулсуздарбы? Эми азыркы күндө тез арада бул мыйзамды кабыл алсак, Кыргызстаныбыз келечекте Кудай билет кандай болот дегендей, э? Биз пакеттерден да тазаланбай атабыз бүгүнкү күндө. Жолдун боюн карасак, кетип атканда бардык жерде пакеттер учуп жатат. Основной ошо желим бөтөлкөлөр менен аны жанагы салопан пакеттер көпчүлүк нелет, аны бир жагынан шаарда жыйнаганда дагы ошо негизинен көп жыйналат. Аны таштанып полигонуна жеткизиш дагы бир жагынан кыйынчылыкка учурайт. Аны менен катар кара курайды чарбалык түрүн өстүрүп, андан турмуштук керектүү буюмдарды жасап алуу мүмкүнчүлүгү бар. Деген менен коомчулукта эки ача пикирлер жаралып турат. Бирок экологтор эгин талаарын кара курай ээлеген чакта өлкө экономикалык жана экологиялык жактан өсүүгө жетерин белгилешет. Сырьё деген бизде эң сапаттуу бизде бар экендигин мындай эске албай атабыз. Кара курай темасы эң туура эле көтөрүлүп атат деп айтам. Буга эрк гана керек. Ал медицина мына фармацевтика тармагында өтө алмашылгыс бир каражаттардын бири экендигин элдин бардыгы билет. Аны менен кошо жанагы өнөр жайлык кайра иштетүү жолу менен канчалаган бүгүнкү ошол курулуш материалдарынан күнүмдүк керектелүүчү идиш аяктай атабыз. Бул баягы калдыксыз технологияны ишке киргизүү менен өтө чоң киреше таап аткан мамлекеттер бар экендигин билебиз да. Дүйнө жүзүндө 40га жакын өлкөлөр желим баштыкчалардан баш тартып, аны колдонуудан таптакыр алып салышкан. Жакынкы кошуна Кытай 2008 жылдан тарта 25 мм болгон желим баштыкчаларды иштеп чыгууга сатууга тыюу салган. Бирок Кытай өзү баш тарткан ошол эле баштыкчаларды Кыргызстанга экспорттоон улантып келет. Алими Данияда 1994 жылы сатуу борборунда желим баштыкчаларды акысыз таратууга айыппул салынган. Бул мыйзам ишке киргенден кийин желим баштыкчаларды колдонуу 90%га чейин кыскарган. Италия 2011 жылдан бери баштыкчаларды колдонбой келет. Алими Сингапур, Бангладеш, Тайванда желим баштыкчаларды колдонууга канализация дарыялар тосулуп, суу ташкындарынын пайда болуусуна улам чектөө киргизилген. Желим баштыкчалардан баш тартуу демилгеси Кыргызстанда 2015 жылдан бери сунушталып келет. Бул тармакта иш алып барган 10 чакан ишкана бар, алардан түшкөн каражат 16 миллион сомду гана түзөт. Аталган суммадан азыркы экологиялык абал бийик турат деген пикирлер коомчулукта байма-бай айтылууда. Гүлшайыр Талантбек кызы, Бакчы Расылбек улу, 7-канал, Ош.